Таобадан регистрациядан өтүш үчүн Гуглга кирип туруп, taobao.com деп жазат. Вот, жазсаңыздар, ушундай болуп ачылат. Биз бул жактан эң астына түшөбүз. Так, эң астына түшсөңүздөр, мына ылдый жакта көрүп атасыздар, бул экинчи иероглифти басабыз. Баскандан кийин бизге ушундай баракча чыгат. Биз бул жактагы +86ны басып туруп, өзүбүздүн Кыргызстандын кодун табабыз, +996ны таптык. Эми бул сары иероглифти басабыз, оранжевый иероглифти. Эми биз бул жака өзүбүздүн телефон номерибизди жазабыз: 556 жазып туруп, эми бул оранжевый кнопканы басабыз. Бассаңыздар, мына ушундай болуп чыгат. Бул бегунокту оң жака тартабыз. Эми күтүп турсаңыздар, сиздерге СМС код келет. Так, мага СМС код келди, төрт орундуу сан келет: 6963. Кодду жазып, бул оранжевый астында птичканы коюп туруп, оранжевый кнопканы басасыздар. Мына, болду, биз регистрациядан өттүк. Эми биз Play Markеттен же болбосо App Storeдон Taobao приложениясын көчүрөбүз. Эми биз Taobao сайтына киребиз. Киргенде ушундай болуп чыгат. Оранжевый кнопканы басабыз. Бул политика конфиденциальность да, соглашаться этебиз. Мында оранжевый кнопканы басабыз, разрешить. Мына, бизге ушундай болуп Taobao ачылды да. Эми бул жакта, так, мына көрүп атасыздар, астында мындай кара болуп жазылып чыгып калды. Эми могул оранжевый кнопканы басасыздар. Баскандан кийин ушундай болуп чыкты. Бул жака биз 0096дан баштап номерибизди жазабыз, биздин телефон номерибизди жазабыз. Так, 556, оранжевый кнопка. Эми оранжевый, дагы код келиш керек, 60 секундда ичинде келет. Мына, мага келди, 8060 дейт. Болду, сиз ийгиликтүү регистрациядан өттүңүз.